чыныгы элдик партия. Саламатсыздар, урматтуу Супер ТВ телеканалынын көрүүчүлөрү, ошондой эле Супер ТВ YouTube каналынын катталуучулары бүгүн Бүтүн Кыргызстан саясий партиясы Ош шаарында өз шайлоочулары менен жолугушуу өткөрүүдө. Жолугушуунун жүрүшүндөгү урунтуу учурларга көңүлүңүздөрдү бурабыз. Рахмат чоң. Кош келдиңиздер. Жакшылыктын жааны болсун. Ушул жаанды биз жакшылыкка кыра болуп, нур жаады, береке жаады, Кудай кааласа Кыргызстанга, Ордолу Ошко кут жаады деп түшүнүп коелу да. Башка рахмат. Ушундай болсун. Рахмат. Кезектеги сөз Оразайым Нарматовага берели. Саламатсыздар, урматтуу мекендештер. Өзүңүздөр билесиздер, 2014 жылдан баштап 2018 жылга чейин мен Ошто ушу жаштар менен биргеликте иштешип жүргөнмүн. Ошол кезде баа чыркырап, ушул жерде 2017 жылы азыркы президент камалып калганда кумтөр маселеси үчүн чыгып атат деп микрофон кармап ушул Набай паркында турдум эле. Ошондо 10-15 ушу тартип сакчылары мени көтөрүп кетишкен. 12 сааттап кармап отуруп, 1000 сом административдик штраф салып чыгарган. Ошондо азыркы президентти коргоп, жардан секирип өлөбүз деген азаматтар жок болчу. Бири да жок эле. Мени кучактап көтөрүп кетип атканда, ошол жигиттер мени тамаша кылып, момунтип карап турушкан да. Эми азыр биз жардан секирип өлөбүз, азыркы президент ай эле күн эле деп мактап атышат. Ошондуктан чындыкты сиздер талдап, изилдеп билип алсаңыздар жакшы болот эле да. Бакыт Барчакеев деген жигит, биздин Талас областынан талапкер. Келиңиз. Ассаламу алейкум. Түштүккө күйөө бала болом. Таластан Бүтүн Кыргызстан партиясы менен баратам десем, бирок сагал айтты, келин бала кыйыныраак окшойт деп. Кыргыздын саясатына бүгүнкүдөй күн суук, жаңгыр төгүп, бетибизге шамал уруп турган убак азыр. Ушундай убакта биз Талас эли Түгөлбай акем жазган сөздө бул жамгыр төктү деген ырлар бар го, ушундай бир эсиңерде болсо керек. Биз Талас эли уй боор эл келебиз. Биздин Таласта силердин жигитиңердей Адахан Кимсанбаевичтай 25-26 жылдан бери туруктуу туруп саясатка, кабыргасы кыйшайса да бүгүлбөй турган жигит болсо, көтөрүлүп кетмекпиз башкача болот. Ассаламу алейкум, урматтуу Ордолу Ош жеринин тургундары. Мен Ош шаар дегенден уялам. Жайында чаң жутуп, кышында балчык басып, күн жааса суу чыкпай калат экен, кызыл суу болуп. Ошону уялам мен. 30 жылда мен өзү Оштукмун, Ошто туулганмын. Мен туулганда Ош шаары болчу. Азыр Ош шаары айыл болуп калды. 30 жылда Ош шаарын айылга айланттык. Урматтуу оштуктар, биз ишти кылганды кыл деп айтабыз. 2010 жылы мэр келип, Мелис Мирзахметов жаш 10 деле кетип калгандан кийин кайра артка кетти. Таза суу жок. Шаар деп айткан уялам. Ошон үчүн бизде бул программаны чекече эле биз бир саясат эмес, биз финансты билебиз. Биз шаарды курабыз. Эгерде биз Кудай буйруса добуш берсеңиздер, парламент барып калсак, Ош шаарын оңдойбуз. Sonuçta sağ kolumuzda
кандай аздырыктардан, ар кандай бир божокмунда бурмалоолордон эhtiyat болуңуздар. Эмне баарыңызга ошол жакка келип атасыздар. Жон койгула көрөм деген студенттер телефондон көрүп алышат. Ошону киргизбей коюу менен биздин колдоочуларды кыскарта албайт. Тескерисинче, мына кече бир партияга тескерисинче ошолордун баарын айдап берген экен. Эми караңыздар. Ушундан улам сиздер жыйынтык чыгарсаңыздар болот. Жападан жалгыз бүтүн Кыргызстанга канча күч каршы чыгып атканын билип алсаңыздар болот. Айттырбай келген жоодон сактаган болсун. Бардык баладан сактаган болсо, Кудайга шүгүр, биз дайым өзүбүз багып келгенбиз. Бирөөгө көз каранды болгон эмеспиз. Дагы деле керек болсо аларды багышыбыз мүмкүн, багып да атабыз. Бирок биз эч кимдин алдына колубузду сунуп тиленчилик кылып барган эмеспиз. Барбайбыз дагы. Ошол тойлорубуз, ошол жеңиштерибиз баарыбызга барабар болгон болсун, жакшылыктарга жолугушалы. Аман болуңуздар. Дагы бир жолу ыраазычылык билдирем. Мына ушундай жаан төгүп суук болуп атканына карабай, келип олтуруп чыгап бергениңиздерге рахмат. Мына урматтуу теле көрүүчүлөр, ошондой эле биздин катталуучулар бүгүн Ош шаарындагы Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын жолугушуусу жыйынтыкталууда. Ал эми кийинки жолугушуусу Алай жергесиндеги шайлоочулары менен жолугушуу өткөрмөкчү. Келип атат. Ордодан туруп тосуп алалы. Президенттик башкаруу деген бул журт башчысы болуу керек. Ал баарына тегиз болуу керек. Анын колу таза, ою таза болуу керек. Артында калбыры болбош керек. Эч нерсени менчиктештирбеген болуш керек. Бирдемени менчиктештирип алып бир жака сатпаган болуш керек. Ар кандай бир күмөндүү иштерге аралашып барып, азыр биздин кошуна мамлекеттер айтып атпайбы? Сендерде үлкен киши болуу үчүн түрмөгө отуруу керек кой деп. Мана караңыздар, не деген күлкү бол. Ар бир министр болуш үчүн түрмөдөн чыгыш керек деп айтып атат. Биз ошондой өлкөгө айланып калдык. Тилекке каршы. Бирок ошол президенттин бардык ыйгарым укугун карап турган, көзөмөлдөп турган жогорку кеңеш болуш керек эле. Эсиңиздерде болсо керек. 95-жылы ушул жерге Абсамат Масалич менен келгенбиз. Аксакалдардын эсинде барбы? Ошондой декабрь айында келгенбиз. 25 декабрда Бекмамат Осмонов экөөбүз ушул жерден сүйлөгөнбүз. Кимдин эсинде бар? Аябай суук болуп турган мезгилде, президенттик шайлоо болуп аткан мезгилде. Ошондо биз Аскар Акаевди чакырчу элек. Ал киши келип, трибунага туруп, бардык депутаттардын суроолоруна жоопту берет эле. Соңку 10 жылдан бери, 15 жылдан бери бир президентти көрдүңөрбү жогорку кеңеш чакыра алган? Чакыра албайт. Президенттин жардамчысы чакырса депутаттарым ошол жерде тизилип калып атат чөгөлөп. Неге? Себеп ошондой азаматтарды шайлап берген биздин элибиз бечара болуп атат. Сарымогол айылын 2004-жылы Тажикстандан кайтарып алганыңыздар жөнүндө укканбыз. Кененирээк маалымат берип өтсөңүз дейт. Муну абалар отурат, ошо Сарымоголдон келген аксакалдар отурат. 62 000 гектар жер, бул. 62 000 гектар жер. Мына ошол Союздун мезгилинде келишим менен силер иштетип тургула, мына жайыт катарында деп ошол кошуна мамлекетке берилип кеткен эле. Мына ошол документтерди кайра көтөрүп олтуруп, мына ошол маселелерди коюп олтуруп, анда Раматылык Абсамат Масалич тирүү. Ошо киши биздин аксакалыбыз эле. Ошо киши биздин фракциянын жетекчиси эле, Элкомсос деген. Бул маселени адилеттүүлүк үчүн айтышыбыз керек. Исмаил Сакыш деген киши бар эле, депутат ошо кезде. Мына ошол биздин Элкомсос фракциясы изилдеп, жеринен келип, эл менен жолугушуп, жыйындарды өткөрүп, арка өлкө менен да жолугушууларды өткөрүп, бир камчынын, бир чөптүн башын сындырбастан, ошол 62 000 гектар жерди биз Кыргызстанга кайтарып алганбыз. Муну эч бир жерде айтчу эмесмин мен. Модумаров эмне кылып койду деп суроолорду көп берет. Мына ошол Кыргызстан тарабына өттүп, азыр бүтүндөй 1 гектар жерине чейин бизде турат. Туура аксакалдар. Мына ошо кишилер ошол жерде жашайт.
Урматтуу биздин катталуучулар, ошондой эле көрүүчүлөр, мына ушуну менен Алай жергесиндеги Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын жолугушуусу жыйынтыкталды. Ал эми эртең 5-ноябрь күнү Каракулжа ошондой эле Мырзеке айылдарында шайлоочулар менен Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын жолугушуулары уланмакчы. Чыныгы элдик партия.